Assalamu alaikum Каракол Кабар каналының көрүүчүлөрү, туугандар, биздин мекендештер, алыстан жакындан көрүп жаткан бир туугандар, Каракол мал базар 21 декабрь тай кулундардын бааларын билип берелик сиздерге. Четинен. Бу канча экен тай? Эркек бе? Эркек тай 75 сураттыр. Кулун кой бул. Таза кунан бул палтарашка. Мына туугандар, палтарашка. Бу кулун канча экен? 65. Ургачуу. Эркек бе? Бүткөндөн тартып. Я. Бүткө тартыш керек болчу. Мен иштейм ба, же тартамбы? Иштеш керек да биринчи очередь аба. Жакшы, мына кулундар бир экен. Бу кулундар канчадан экен я? 55-60 Ургачылар бөкө тең, 55-60 дейт. Кеч кулмалар го? Ургач кулундар туугандар мына 55-60 дейт. Титтер. Бу карагерлер канчадан я? Экөө тең бе? Эркектер 60-тан сурап турму карагер кулундарды. 60-тан. Талай кандайсыңар? Жакшылары, биздин катталуучуларга салам айтып коюйсузбу? Салам айтпай. Да, кимдерге салам айтасыз? Кочкорлуктарга. Кочкорлуктарга салам айтып атат мына талай абам. Турбек кандайсыз? Базардын кыйындары да мына. Базар көмдөр кандайсыңар? Жакшы өтүп. Ушул Каракол мал базарда атлоодан кийин эле Турбек отурат. Салам. 74-тен атынан. Элдер бетин жашырат десем. Жакшы. Турбек келди. Мени жөн эле кой. Бу канчадан экен я? Кулундар. Салам алейкум. Жакшысыздарбы? 56-тан ургачты. Эркек 55. Бу эке ургачыбы? 56-тан сурап атасыз, Эркегичи? 55. Эркеги 55-53 көрөм дейт. Могу ургачылар экен туугандар. 53-төн сурап. Абакандан келген аба. Абакандан келген бе? Бу канча экен кулун? 55. Эркеге? 55 болсо берип салам дейт, эркек кулун. Жакшы. Бу канча экен кулун аба? 65. Эркек бе? Ургачыбы? Ургачы кулун экен туугандар, 65. Мынауну көрбөйсүңөр. Болчу эмне аба? 55 отам. Эркеге? Эркек кулун туугандар. Элеки үрүк бербей атабыз. Элеке бербей атасыңарбы? Жакшы. Бу тай алындыбы я? Канча болду аба? 75. Кадасыңарбы? Салам алейкум. Эркек бе? 75 алынып туруп, палтарашка туугандар. Жазга унан чыкпан, жакшы. Жакшы алынып туруп. Канча эле бул? Алын. Канча болду? 38. 38? Бересиңби? Жакшы мен палтарашка. Могу канчадан экен палтарашкалар? 85'ten. Erkekler. 85-75'ten дейт туугандар палтарашкалар. Жакшы тайлар экен. Жазга унан чыкмалар. Тоорлар да жакшы экен, я. Ургачыларбы? Бүт эркеге? Бааларычы? 90'dan болсо бересиңер, Жакшы экен, бодруй ушулар. 90'dan болсо беребиз дейт. Бу канча экен мунан? 78. 78? 78 миң эркекти. Палтарашкалар бар. Салам айтып койгула. Сизге тартып коймобу? Палтарашка бир ургачы, бир эркек. Могул кайсы эркекпи? Ургачы. Ургачсы. 65. Мына палтарашка дейт. Мындай балар. 2 жаш. Мына эркеги 60га бер салам. 60 берип салам дейт туугандар. Жетишип калыңыздар, телефон алдын нөмерин калтырып. Мага канчадан бересиң? Экөөнү алам. 65'ten. Жакшы туугандар му. Кулун канча кулун? Kulun Эркекпи? erkek kulun. Канча басы? 40 берем дейт мына. Жакшы. Бир экен моякта. Каралаш туугандар. Чыгат. О байтал канча экен? Канча болду алар? 120. Жазга эмне экен бул? Булан байтал экен, Жакшы бою бийик экен. Канча болду аба? 120, 120 болуптур мына. Жакшы экен. Ооба. Ооба да обязательно да. Салам алейкум. Канчадан экен тайлар? 68. 68-ден, Кулундар быйылкы. Ургачыларбы? Эркектерби? Эрте туулган кулундар туугандар. Палтарашкада экен кебетилери. 68'den дейт. Жакшы экен. Оğlun kança?
Urgaç be. 60 ekan oğlum. Жақшы ба. Taylar qanchadan ekan ya? 80'den. Erkekler büte. Baltar aşkılar tuğanlar 80'den surat tur mınaki. Bütele. 4 baş var ekan. Güzel yaşlılar. Oğlunun qancha ekan? Ha, janagı da o. Buyak kelip qalыңыз bu. Assalomu alaykum. Qancha ekan bu? 80 deydi tuğanlarım onu. Tay. Urgaç he? Urgaç. Bu erkekler qanchadan da o? 85 arqıç. 60 erkekler he? 85 60. Erkek taylar ekan. Bu unanlar qo'y. Qanchadan ekan? Karakolka var mı? Ova. 90'dan. 95. Ömür yüzüne gaz kol. 90-95 deydi tuğanдар. Жазға бұштылар. Жазға бұштылар ғой? Құнандар бекен жазға. Сұру отасарым? Жақшы екен. 85'ten sorasam böyle olur çıktı. 85'ten. Sen tazaladın mı? Ова. Sen iyisin diye. Тазаладық. 85'ten сұраса беріп аттыр. 90-95'ten деп жазға құнан шыққанар. Жақшы екен, бодрый. Каналымызға қаттала кетіңіздер туғандар. Ушундай болоттур баалары. Иә. Баалар түштү ава, э? Düştü. Ава. Баалар түшүп атат. Жакшы туғандар, каналыбызга каттала кетиңиздер, колдой кетиңиздер, комментарий жазыңыздар жакшы сөздөрүңүздөн. Ассаламу алейкум.